Ырысбай Төлөнов Тургунбай Садыков атындагы Ош облустук көркөм сүрөт музейинин ийими жетектөөчү кызматкери болуп эмгектенет. Айтымында жогорулатууга чейинки эмгек акысы 14200 сом болсо, жогорулатылгандан кийин 24648 сомго жеткен. Өнөр адамы көтөрүлгөн айлыкты алып, өлкө башчыга жана министрлер кабинетине ыраазы болгонун айтты. Маданият тармагы боюнча ошол музейдин айлыгы эң төмөн айлык болчу да баягы. Музейде иштегендердин айлыгы мурун 4000-5000 эле айлык болуп келген. Жана мен жогоруда айткандай, мен өзүм ошо 24000 айлык алдым да. Ырысбай Төлөнов сыяктуу маданият кызматкерлери көтөрүлгөн эмгек акысы эсебине түшүп баары кубанышта. Бабур атындагы Ош мамлекеттик өзбек академиялык музыкалуу драма театрынын кызматкери, Кыргыз Республикасынын эл артисти Режеп Тажибаев буга чейин 17700 сом эмгек акы алса, жогорулагандан кийин 28000 сомдон ашкан. Эл артисти маданият кызматкерлерине бийлик тараптан мындай камкордук буга чейин болгон эмес деди. Мен абдан кубанам. Мына бийил народдон арыз болуп калдым. Илгери званиялар кичине токтоп калган эле, азыр жакшы карап атат. Мына мисал кылып айтсам, биз Бабур атындагы театрда мына ушул жылдын өзүндө бир народдон арыз звание бердим ага. Анан Камилов деген артистибиз бар, ага эмгексин келген арыз берди. Экинчи звание алыш бул өтө кубанычтуу болду биз театр үчүн. Эми андан кийин айлыклар көтөрүлгөнү жакшы болду. Илгери мен 14000-15000 алчу эдим, азыр эми мына 28000, 30000ге жакын акча алып атам. Ошо менге абдан жакшы. Эмгек акынын көтөрүлүшү жаштардын театрга иштөө кызыкчылыгын күчөткөн. Анткени көптөгөн жаштар айлыктын аздыгынан жашоо шартына жетпей маданият тармагында иштебей келген дейт эл артисти. Коллективде иштеп аткан балдарды жана сезип атам да, ошолорду кандайдыр уже кудайга шүгүр мына эми жетип калат, эми эле иштесек болот деген сөздөр бар да. Ошондон билесиңки уже жакшы иштейт. Энди мындан кийин кандай иш кетишин энди ошону карап туруп билебиз да. Эми мына азыр бемалал айтып акчаң жакшы болуп калды, бемалал иште, кетпе, аракет кыл деп бизге окшоган чоң актерлор воспитать кылышкан оңой болду. Оштогу Бабур театрында учурда 158 кызматкер эмгектенет. Театрдын башкы эсепчисинин айтымында эмгек акылар коэффициенттин негизинде жогорулаган. Основной персоналдыки 100% көтөрүлдү. Так беда коэффициент бар. Бишинчи категория бар, средний, биринчи категория бар, экинчи категория бар. Ашылардыки коэффициенттер менен көтөрүлдү. Кенже кызматкерлердики азыраак коэффициент менен көтөрүлдү. 1-2, 1-1.80 көтөрүлдү кенже кызматкерлердики. Процентке которуп айтканда где-то 50% которулду кенже кызматкерлер. Основной персонал 100%. Белгилей кетсек, апрелдин башынан мугалимдер, дарыгерлер, маданият кызматкерлери жана социалдык тармакта эмгектенген жалпы 309000 адамдын айлыгы көтөрүлдү. Эмгек акыны 50%-дон 100%га чейин көтөрүү үчүн казынадан 26 миллиард сом каралган. Рызажигит Маматкерим уулу, Эдил Алиев, ЛТР, Ош.